Narın şarının Irtaş çölkümündeki Sıdıkıf köçesinin 234 metre tilkesine asfalt döşöldü. Emi yolun jeğindeki trotuar, arık jana jol çiyinderinin jasoo işleri başlat. Buğa çeyin taş toprak yolun azabın tartkan şardıktardın güy-güyü çeçilip kuanıp duruşat. Hayır, ay jakşı oldu. En günçilerden bolup şu bizdin köçöğe tüştü buyursa. Şu. Ayvay kuan otağız koşnalar. Murun kucoluz ayvay batkak bolurçu janjağında. Kıynalçuz çında. Maşınadağı ötkündü sayın ayvay eme olçu jeriz. Tüsmes bolçu da kıskası. Joluz telep kança yıldardan beri oŋdolup ele kelgen. Muna buyel oŋdop jasında Satır Nurgoja üç gelip uşu joldoruŋar oŋdop berebiz degen oşol işlerine turdu. Sözüne turup uşu joluz oŋdop atat. Murda olsa batkak geçip tetiyaktan beri gelişçübüz. Öŋkül töŋkül joldor bolçu. Asır jakşı muna oŋdop ketişti. Жол жасоо иштери шаардын Городок чөлкөмүндөгү Муса Баятов көчөсүндө уланууда. Жолдун туурасы 6 метр, калыңдыгы 6 сантиметр болуп жасалууда. Жумуштарды жергиликтүү жол тейлөө мекемеси аткарууда. Ал эми битум жергиликтүү Достук асфальт заводунан тартылып келинүүдө. Бүгүнкү күндө азыр 3 метрин басып атабыз. Анан экинчи капталын экинчи ряд менен 3 метр басып кетебиз. Асфальттын калыңдыгы болсо 8 сантиметр кылып атабыз, анан тапталгандан кийин 6 сантиметр болот калыңдыгы. Ал эми Нарын шаарынын Бормордук көчөсү болуп саналган Ленин көчөсүнө 9 чакырым жолдун асфальт басылат. Учурда бул жолдун туурасы 10 метрдин гана айланасында болуп тардык жаратса, жол оңолгондон кийин 15 метрге чейин кеңейтилип, 4 сызыктан турат. Калаанын негизги көчөсүнүн жолун жасоо менен жарыктандыруу, ирригация жана жөө адамдар үчүн аллея маселеси дагы толук чечилет. Мындан тышкары троллейбустун зымдарынын түркүктөрү жылдырылып, бактар кыркылат. Кызыл сызыктан чыгып кеткен курулуштар бузулат. Бир көчөдө 100 үй бүлө боло турган болсо, анын 90 суу түтүгүн тарткан, канализация киргизген дагы 5-6 үй калып калган. Ошол 5-6 үй бизге асфальт кереги жок, бизге суу түтүгүн тартчубуз керек деп келип атат. Биз аларга уруксат бербейбиз мындан ары. Анткени бул ПСД-сын акча кетти жана таптаганын акча кетти. Буга чейин өз билемдик менен батыш көчө жерлерде чукуп алган экен. Ал көчөнү асфальтка бергенбиз. Бүгүнкү күндө ал көчөнү асфальттан чыгарып башка көчөгө жылдырып атабыз. Анткени казылгандан кийин бир жыл сөзсүз түрдө жатыш керек болот экен. Эгерде асфальттап кое турган болсо, эртең асфальт чөгүп кетет. Иштер өлкө башчысы Садыр Жапаровдун жолдорду оңдоо боюнча тапшырмасына ылайык жасалууда. Нарын шаарында 44 көчө оңдолот. Ага жалпы 90 миллион сом керектелет. Учурда бул сумманын 54 миллиону бөлүнгөн. Кала башчысынын айтымында суук түшкөнчө пландалган жумуштар толугу менен аяктайт. Нурзабылаев, Алатоо 24, Нарын облусу.